Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандастар! Биз бүгүн Кара Суу районунун Папан айылдык аймагынан салам айтабыз. Папандан жекшенден өзүңүздөр көрүп турган өспүрүмдүн өртү сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Мына, өспүрүмдүн дерзкийин издегендер жекшен менен байланышасыздар. Кааласа, мына, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Жекшен, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Жекшен? Өзүңүз? Кааласа, бул чыгарылышта баягы пай-пай дечүүсүнөн чыгат экен. Haligi. 1.85 ат издейм дегендер бар го. 1.80 катта катта ат издегендер, иригини, гигантын издегендерге деген. Издегендерге, ака. Бул жаш кандай болду, жаныбарды, бойду Ака, бер. Жашын ушу haligi. Мунан десем, азыр көбү тишин ачпасын дейт, мына ушуну дарек кылайлы. 2 жашар. Мунан кара. Четкий кылып тартып коеюн, арчып коеюнчу. Эч бузу. Жок. Элек чекеге. Бузбайт, ака. Эми 2 жаш, 2 жаш болду. Эми 2 жаш деген, э? Мына майга, кудай кааласа. Жаныбар кунан экен да. Кунан. Таза 2 жаш. Таза 2 жаш. Боюна келсек, ака, ушуну шашпай маалымат берели, ака. 1.77 чыгып атат метрге. Метрге. Эми метрге чыга берет, мына уровеньге башка чыгат да, ака. Уровеньге өлчөп алса, мына 73кө өлчөп алсын, ака. Уровеньге 1.73. Эле коеюн, 73кө. Мынакей, көрүңүздөр. Эми мунун теги кандай, породасы? Теги чет өлкөдөн келген, ака. Муну эми азыр мындай, анандай деп жалган кереги жок. Чет жактан келген тай, ака. Мүчөсүн тартың. Кабак. Калла өтө күчтүү экен, а, мына кабак. Көкүрөк. 73кө өлчөп алат ошондо эми. Уровеньге. А метрге 75тин үстү өзү. Бул туяктары таза. Таза, ака, баардыгы. Секин эле мындай бастырып, секин эле. Мына, көрүңүздөр, туугандар, мына алдынан, артынан көрүп турасыздар. Өтө калың өспүрүмдү издегендер, бул дагы өсөт да, кудай кааласа. Ака, эми азыр 2 жашында 1.75 өтө чоң, ырас, ака. 75ке деген, а? Мен 65мин го, мен али 1.50 дегендер. Мен өмүрү көрүнбөйм, ака, мына. Мынакей, туяктары таза, а? Таза, ака. Баардыгы. Бул азобу? Буну кечээ, рас, ака, алдым, такалаттым, ака. Бир экисине чыгып көрсөтүп койдум. Деп. Бир эки. Азыр эле көрсөтүп коебуз алиги ишенбегендерге. Же келип көрүп ала берет. Же көрүп, келип көрүп алат, ака. Кабактары өтө күчтүү экен жаныбардын. Өтө серьезный жылкы экен жаныбар. Мына мүчөлөрүн, ака. Көкүрөк, туяк бир чоң аттай эле экен кабактар, а? Чоң аттай. Оор дегендер көрсүн эми мунучу. Бул оорго кирбейт, ака. Мына, бастырчы эми. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, мына жеңилдигин өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жекшен, сен сүдүрөйм дейт го бул. Сүдүрөйм дейт, ака, сүдүрөйм дейт. Буга тарбияны бериш керек алган адам. Тарбияны бериш керек, рас, ака. Мээнет кылыш керек. Буну эми кличкасын кандай деп койгонсуң, Жекшен? Парламент деп койгонмун, ака. Парламент. Өзүм эле кызыгып эле. Бирок баягы парламенттин линиясы эмес, онун коргоосу Жок. эмес, укасы эмес. Жөн гана эми бул кайманат коюп койдук, ака. Кличка болгону. Мынакей, көрүп турасыздар. Баасы канча, Жекшен? Баасын айтчы, жакшы баада чыгарып жүрөсүң. Ооба, рас, ака, бунун баасын ылайыраак коем. Өзү цена көрүп атат бул. Негизи. Баа көрүп турат. Ооба, көрүп турат. Эми эл баласын, ака. Ким кандай кылат билбейм го. Ушу кайга карап цена бере берет, ака, ушу бойго. 12 000, ака. 12 000 доллар. 12 000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Колду кармап сурай берет. Колду кармап сурай берет, ака. Кымбат дегендер ала берет, жакшы сындагандар ала берет, ака. Мына, көзү жеткен алат буюрса. Көзү жеткен алат. Мындай дагы бир бастырып койчу. Дагы мына оор дегендерге, мына өзүнүн эле мындай басыгын көрүп турасыздар, туугандар. Өтө жоон жолпу гигант өспүрүм издегендер мына Жекшен менен байланышасыздар. Номерлерди айтып өтсөң, Жекшен. 773 менен. +996 773 менен. 02 02 17. 02 02 17. 17 номери менен байланышасыздар. Парламент Жекшенден болду. Саламатта калыңыздар.